Спасибо. Ачайлы. Бул жерге келдим. Ачпайлы. Рахмат. Как раз азыр инфекцияга киргизилген. Акыбалдары оорураак көп эле. Сүйлөшүп коелу. Акыбалдарын айтып койчу оорулардын. Бул жерде оорлашып атат. Бул жерде кислород менен сатурациясы 64, 60тан 65. Кергеле го. Балалар экен. Кергеле. Хрип, влажный, өтө тяжелый болуп атат, температура бар. Бул дагы өтө бурулган деп, өтө тяжелый болуп атат. Бул дагы эки кислородный конденсатордо жатат. Бул температура, отдышка, тяжелый болуп атат. Бул дагы өтө тяжелый, акыбалы оор болуп атат. Бул дагы кислородный конденсатор. Бир больнойго мындан эки үчөөнү коюп атабыз да. Карыбекова. Ше, бирөөнүн күчү жетпей атат. Өтө тяжелый болуп атат. Бул да крайне тяжелый. Бирөө жетпей экен, а? Бир адамга үчөө, төртөөнү коюп атабыз да. Ишке зорго чыгып атат сатурациясы. Положениясы сидячий, мунуку жата албайт. Отурган ушундай отурган бойдон отурат. Жатканга да, кыймылдаганга да мүмкүнчүлүк жок. Кыймылдаса дем ала албай калып атат. Жөтөл, Бала качты да, менен. Мындай тур. Салам алейкум, урматтуу Алай районунун тургундары. Мына биз ушу 74 жылкы балдар, көчөдөн бүткөн балдар чогулуп сүйлөшүп, өзүбүздүн жардамыбызды көрсөтүп, мына Алай районунун ооруканасына төрт кислород аппарат алып берип атабыз. Ушул ар дайым ушу эми оорулардын шыпасын берсин, эч ким оорубасын. Эми пайдасы ташка тийсин дейт го. Эми кандай болсо эми кичине жардам тийсин деп алып берип атабыз. Калган поколение дагы ойлонгула, сүйлөшкүлө дегендей, салымыңарды кошкула. Биз ошо 74 жылдык балдар сүйлөшүп, чогулуу ынтымагыбыз бар экен менен чогулуп алып берип атабыз. Анан бул жерде Токобай урматтуу досубуздун салымы чоң. Алла ыраазы болсун. Ушу 74 жылдык балдардын баарына Алла ыраазы болсун. Эч ким оорубасын. Гендердик политика дейт, аял киши да сүйлөшүш керек. Эл журт аман болсун. Эмне дейбиз, эч ким оорубасын. Дүйнөдө тынчтык болсун, самый главный. Эсен аман кутулуп алайлы ушул аты жаман оорудан. Мына биздин балдарга рахмат, 74төгү. Элим, жерим аман болсун. Мына врачтарга күч кубат, сиздерге, ошо ооруларды менен күрөшүп атасыздар. Анан эмне дейбиз, эми эл журт аман болсун, тынчтык болсун, самый главный. Эч ким оорубасын. Биримдик менен жеңебиз. Ошол бүгүн баягы көп түкүрсө көл болот дегендей, мынтип элибиз кыйналып, анда мукурап турганда, мамлекетибиз кыйналып турганда, өзүбүздүн элден ушинтип сунуш киргизип, бири бирибизге, бири бирибизди поддержка кылып, ооруп аткан адамдарга аз да болсо да жардамы тийсин деп, биздин 74-жылкы балдар мынтип кичине мына кислородный аппарат алып бердик. Ушул башка поколенияларга дагы рахмат, жардам берип аткандарга, жардам бере элек болуп ойлонуп аткандарга дагы ушинтип жардам бере берели бири бирибизге. Элибиз аман болсун, жерибиз аман болсун. Ушинтип биримдикте боло берсек, баарын Кудай буюрса жеңебиз. Анан кийин ушу отдельный рахмат ушу врачтарга. Врачтардын кадырын мына эми билип атат элдер кандай экенин. Сизге рахмат, тонко коллективиңиздер менен ушинтип элдин батасын алып атасыңар, элдин алкышын алып атасыздар. Силерге дайыма ушинтип алкыш алганга жеткизсин Кудай. Тынч болуңуздар, сиздер оорубаңыздар биринчиден. Анан силер оорубай ушинтип элге кызмат кылсаңыздар, ошондо эл сакаят да. Тынч болсун, аманчылык болсун. Ака, ушу аз болсо дагы жардам тийсин деп, бизден неме болуп калсын жардам. Рахмат, ушул бүгүн 74-жылкы балдар келип, ушул өздөрүнүн жардамын, чоң салымын көрсөтүп атат. Себеби бул Алай районунун эң центри ушул Кульча шаары деп койсок болот. Ушул жерде борбордук ооруканада азыр бизде 50дөн ашып кетти да оорулар жаткандарчы, баягы пневмония деп коет, ковид деп коет. Ошолорго азыр мына сиздер алып келген кислородный концентратор, булар кээ бирки ооруга ошо бир моментте бир экини, үчтү коюп атабыз да. Себеби ушундай акыбалдары өтө оор. Азыр мына рациядан деле угушту. Ошон үчүн сууда керек болуп атат да ушул аппараттарчы. Өзүбүздө деле азыр. Аппараттар келип атат, өзүбүздө деле болгон. Бирок ушул Ала аймактык оорукананын медициналык кызматкерлеринин атынан, жамааттын атынан чоң рахмат айтам. Себеби силердин өзүңөрдөн чыгып атат, баягы жүрөктөн чыгып атат да. Ооба. Жардам берели депчи, чынбы? Баягы өтө ыраазыбыз ушул. Адамдар жакшы болуп эле рахматын айтып, батасын берип чыгыбыз да. Ушул аппараттын жардамы менен сакайып кетишсин. Эч ким оорубасын да, ушул илдет мындай мындан ары кайталанбасын. Ошол дагы бир жолу чоң рахмат айтам сиздерге. Кудайдын көзү түз болсун, а? Ооба. Аллахым. Азыр ушул аппаратты азыр мына инфекцияга сразу беребиз. Азыр айтып атышат, ошо бир ооруга үчтөн, төрттөн керек болуп атат деп. Азыр ушул аппараттарды мына сиздердин немеңиз боюнча сразу инфекцияга. Чынар, мына главный медсестра, бул дагы кирип чыкты. Бүгүн чыктым. Бүгүн чыкты, бул дагы ошол инфекцияда иштеди, ушу именно оорулар менен иштеди азыр. А суудай керекпи? Даже бир адам эки аппарат менен. Азыр. Бирөөнө күчү жетпей, бир аппараттын экиден подключение болуп атат да. Кудай Ошол азыр шыпасын эми берсин. Рахмат ушундай. Булар эми чынында эң кымбат аппараттар азыр, кислородный концентратор, ИВЛ деп, баягы эң керектүү болуп атат. А бирөөсү азыр мына 1000 долларга чыгып кетти деп атат азыр, туурабы, рыночный ценасы. Чыгып кетти. Ошон үчүн мына өзүңөрчө ушул поколение деп тыйын топтоп, ушул жардам болсун ушу элге деп эметкениңерге чынында өтө ыраазыбыз. Видеодон деле көрүп атса керек, мына 74 досторуң келип, ошол атай айтып атат, ушул Урматтыкка да чоң рахмат айтабыз ушул жааматтын атынан, мына медиктердин атынан. Ишиңерге баардыгыңарга ийгилик, ойлогон тилеген максатыңарга жеткиле. Дагы бир жолу чоң рахмат айтам. Амин, э.